Өспүрүм балдар арасында Грек-рим күрөшү боюнча Советтер Союзунун баатыры Тукубай Тайгараевдин жаркын элесине арналган 15-чи эл аралык турнирге коңшулаш Өзбек Республикасынан жана өзүбүздүн өлкөбүздүн бардык облустарынан тандалган 300дөн ашуун жаш балбандар Жалал Абад шаарындагы Ратбек Санатбаев атындагы Олимпиадалык резервдер спорттук мектебиндеги күрөш залында 12 салмак бирдигинде күч сынашты. Уюштуруучусу адаттагыдай эле жогоруда аталган Олимпиадалык спорт мектеби ал эми аларга жакындан жардам бергендер Жалал Абад шаардык дене тарбия жана спорт бөлүмү болду. Бардыгын эле даярдыктар негизинен жакшы экен. Анан айрыкча мына Ташкенттен келген ошо спорт интернаттын балдары экен, алардын балдары жакшы даярданышты. Ошондой эле Бишкек шаары, анан ошо биздин өзүбүздүн Жалал Абад областынын балдары жакшы мындай күрөштөрдү көрбөзүп жатышат. Кудай буйруса финалда балдарыбыз бар. Чоң весте 92 килограмм салмакта жакшы бир балбаныбыз бар. Быйыл Кыргызстандын биринчилигинен байгелүү орундарга ээлешкен Асек Зайылбеков деген ал бала азыр финалга чыкты. Андан сырткары дагы көп жаш балдар финалга чыкты. Азыр мына күрөшө турган болушат. Кудай буйруса биз ойлойбуз бизден дагы көп чемпиондор чыгат деп биздин мектептен дагы. Бул турнирде өлкөбүздүн аймагында өспүрүмдөр арасында грек-рим күрөшүнө болгон кызыгуу абдан жогору экендиги даана байкалды. Анткени жолдун алыстыгына карабай командалардын катышуусу арбын болду. Сквел областынан Кара Кош шаарынан келдик эле бул турнирге 3-чү жыл катышып атабыз. 3-чү жыл келип атабыз да. Бул турнирде мына жыл сайын жакшы болуп кетип баратат да, мына международный уровеньге болуп область Кыргызстан областы боюнча баары келишип өзбектер да келип, казактар да келип турнирге жакшы катышып атат. Мелдеш жакшы деңгээлде өтүп атат. Мен ойлойм бул мелдеш абдан жакшы мелдеш, анткени бул мелдештен ошол эле Калы Сулайманов, Эрбол Бакиров, Асанов Жаныш деген ушул баардык балдар ушул мелдештен күрөшүп өтүп ушундай чоң деңгээлдерге жетишкен жакшы стартовый мелдеш деп ойлойм, жакшы негизинен. 2 күнгө мерчемделген мелдештин жыйынтыгында Өзбек Республикасынын борбору Ташкент шаарындагы Олимпиадалык спорт коллежинин жана Бишкек шаарындагы Шералы Сыдыков атындагы Республикалык спорт коллежинин, ошондой эле күрөш килеминин ээлери Жалал Абад шаарындагы Ратбек Санатбаев атындагы Олимпиадалык резервдер спорттук мектебинин жаш балбандары жеңүүчүлөрдүн катарынан көбүрөөк орундарды алышты. Маматкадыр Маматалиев, Жамалбек Темирбаев, Жалал Абад. Шаары.